Ажаткана жуусак дагы ак эмгегибиз менен жууп жатабыз. Денебизди саткан жокпуз. Мына ушинтип бала чакабызды багып жүрөбүз. Ошол өзүбүздүн Кыргызстаныбыздын экономикасына салым кошуп, мына иштеп жүрөбүз. Жумушта эметип. Мен мына ошол казак министринин айткан сөзүнө кошулбайм. Бул туура эмес. Бардыгы жыргагандан келген жок бул жерге. Бардыгыбыз ак эмгек кылып, иштеп, ушинтип бала бакыра багып, керек болсо ошол Казакстандын мекендештери деле мына өздөрү деле ушул жерде ажаткана жууп жүрүшөт. Эч жерде кемчилик болгон жок. Биз катары эле мына ажаткананы жууп жүрүшөт. Биз барабар эле. Бул кризис бир эле Кыргызстандын башында жок. Россияда да бар, Казакстанда деле бар, Өзбекстанда деле бар. Ошол эмеден аркылуу биз ошол кризис аркылуу ушул жерде ажаткана жууп жүрөбүз. Эчтеке болгон жокпуз. Мына ушул турушубуз. Башка түшсө кризис бардыгыбызга эме керек, акча керек. Бардыгыбыз эле ажаткана жууп ушул жерде жан багып жүрөбүз. Бул эчтекеси уят эмес. Например, биз денебизди саткан жокпуз. Башка жаман жакка барган жокпуз. Ажаткана жууп эле жүрөбүз, ошол ажаткана жуабыз, офис жуабыз. Ишибиз ошол, жумушубуз деле ошол. 10 жылдын ичинде Кудайга шүгүр 2 кызымды окуттук. 4-төн тең үйлөп жайладык, Кудайга шүгүр. Эми мына ниетибиз дагы үйүбүздү башканан бузуп, азыркы эмеге заманбапка каратып, жакшына кылып салайлы деген ниетибиз бар. Бул жакта туалет жууп жүрсөк деле, эшик шыпырып жүрсөк деле, аякта өзүбүздүн элибизде өзүбүзгө өзүбүз кадырлуу эле адамбыз. Саламатсыздарбы? Мен бардык башка кыз келиндер сыяктуу эле жолдошум менен ушул Москва шаарына келип, Россиянын Москва шаарына келип эмгектенип калдым. Мен бул көрүнүштү муктаждыктан, анан кийин үй бүлөлүк муктаждыктан жана мамлекетибиздин кандайдыр бир жагдайынан улам ушул жерге келип калдык деп ойлойм. Бунда эч кандай жаман жактар менен кароого болбойт деп ойлойм. Анткени коңшу мамлекетибиздин маданият министри Арстанбек мырзага айтарым менин, бул көрүнүш жаман эмес. Биз ак ниетибиз менен Кудайга шүгүр ак сарай салганбыз, ошону бүтүрөлү деп келгенбиз. Анан кийин ар бир мамлекеттин жараны өзүнүн каалоосу менен, өзүнүн муктаждыгы менен Москва шаарында көп эле элдер жүрөт. Ошолор катары эле биз деле ушул жерде эмгектенип жатабыз. Бунун эч кандай кемсинтүү жагы жок деп ойлойм. Бизге мындай мыскылдоо менен эмес, кандайдыр түшүнүү немеси менен, көз карашы менен айтса болмок бул сынды. Мен бул жерде иштегениме 2 жыл болду. Кудайга шүгүр, алган маянам жакшы, жетиштүү. Биз келген максатыбызды дагы менин айтарым, Арстанбек мырза, сиз биздин элге сын пикир айтканды коюп, ар бир элдин өзүнүн кыйынчылыгы, өзүнүн мен бүт элге айткым келбейт, жаман эл жок, жаман адамдар бар дейт. Мен казак элине эметкен оюм жаман эмес, бирок бул министрге гана капачылыгым бар. Анан бул сөзүңүздү биз туура эмес деп эсептейбиз.